بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الرابع عشر. 14-сабак. طيب жакшы, طيبون жакшылар, көптүк түрү болот. خبيث жаман, سعيد سعداء бактылуу, бактылуулар, تعيس бактысыз, عزيز кымбат, баалуу, ذليل барксыз, عفيف жакшылык каалоочу, نجيب ак сөөк, тектүү, رحيم мээримдүү, ырайымдуу, حليم жумшак, رفيق дос, شريك шерик, عم чоң ата, عمة чоң эже, خال тага, خالة тайэже. А бул жандарыдагыларды айтпадым, булар ошол көптүк түрү болот. هو طيب ал жакшы, هم طيبون алар жакшылар, عدوي خبيث душманым жаман, أعداؤنا خبثاء душмандарыбыз жаман, صديقك سعيد сенин досуң бактылуу, أصدقاؤكم سعداء силердин досторуңар бактылуу, عدوتك تعيسة сенин душманың бактысыз, عدواتكن تعيسات силердин душмандарыңар бактысыздар, أنت عزيز сен кымбатсың, أنتم أعزة силер кымбаттуусуңар, أنت ذليلة сен барксызсың, أنتن ذليلات силер барксызсыңар, هذا الرجل عفيف бул киши жакшылык каалоочу, هذه المرأة عفيفة бул аял жакшылык каалоочу, ذاك الصبي نجيب тиги жаш бала тектүү, تلك الصبية نجيبة тиги жаш кыз, жаш бала тектүү, ак сөөк, أنا عفيف мен жакшылык каалоочумун, نحن أعفاء биз жакшылык каалоочубуз, أنا نجيبة мен ак сөөкмүн, тектүүмүн, نحن نجيبات биз тектүүбүз, علي رحيم Али мээримдүү, محمود حليم Махмуд жумшак, халим, زيد رفيقي Зайд досум, بكر شريكي Бакир шеригим, رفقائي أعفاء досторум жакшылык каалоочу, شركائي نجباء шериктерим тектүү, عمه رفيقك анын чоң атасы сенин досуң, أعمامهم رفقاؤكم алардын чоң аталары силердин досторуңар, عمتها رفيقتك анын чоң эжеси сенин досуң, عماتهن رفيقاتكن силердин эжеңер, алардын эжелери силердин досторуңар, خالك شريكي сенин тагаң шеригим, أخوالكم شركاؤنا биздин, силердин агаларыңар биздин шериктерибиз, خالتي عمتك менин тагам, менин тайэжем сенин эжең, خالاتنا عماتكم биздин тайэжелерибиз силердин чоң эжеңер, عم أبي جدك сенин чоң атаңдын атасы эжем, عمة أبي جدتك сенин чоң энеңдин атасы эжем, خالة صديقي كنتك досумдун тайэжеси сенин келиниң, هذا المعلم عمي бул мугалим чоң атам, чоң агам. Хазихил муаллимату аммати. Бул мугалим менин эжем. Закал муаллиму хали. Тиги мугалим тагам. Тилкал муаллимату халати. Тиги мугалим тайэжем. Ал уламау аиззатун. Аалымдар барктуу. Ал жухала азиллатун. Надандар барксыз. Ал укалау суада. Акылдуулар бактылуу. Ас-суфахау таисун. Акылсыздар бактысыз. Рафику алийин тайибун. Алинин досу жакшы. Рафакау валийин тайибун. Валинин достору жакшылар. Шарику махмудин хабисун. Махмуддун шериги жаман. Шуракау халидин хубаса. Халиддин шериктери жамандар. Аммату закирин афифатун. Закирдин эжеси жакшылык каалоочу. Халату шахидин нажибатун. Шахиддин тайэжеси тектүү. Куллу ражулин акилин рахимун. Ар бир акылдуу киши мээримдүү. Кулли имраатин акилатин халиматун. Ар бир акылдуу аял жумшак. Аксарул агнияи суадаау. Көпчүлүк байлар бактылуу. Базул агнияи таисун. Кээ бир байлар бактысыз. Аксарул фукарау таисун. Кедейлердин көбү бактысыз. Базул фукараи суадаау. Кедейлердин кээ бирлери бактылуу. Кулли сахихин саидун. Ар бир ден соолугу таза киши бактылуу. Куллу маридин таисун. Ар бир оорулуу киши бактысыз. Ал ганию сахию азизун. Берешен бай кымбат баалуу, кадырлуу. Ал ганиюл бахилу залилун. Сараң бай барксыз. Муаллимухум рухамау. Алардын мугалимдери мээримдүү. Мударрисукум хулама. Силердин мударристериңер, окутуучуларыңар жумшак. Фаллахукум суадаау. Силердин дыйкандарыңар бактылуу. Хаммалуна таисун. Биздин жүк ташуучуларыбыз бактысыз. Хаддадухум азиллатун. Алардын темир устачылары, усталары азиллатун, барксыз. Даллалу хаулаин наджари аиззатун. Бул жыгач усталардын ортомчулары, далдалчылары барктуу. Куллу ражулин афифин тайибун. Ар бир жакшылык каалоочу киши жакшы. Кулли имраатин афифатин тайибатун. Ар бир жакшылык каалоочу аял жакшы. Куллу ражулин фасикин хабисун. Ар бир бузуку киши жаман. Кулли имраатин фасикатин хабисатун. Ар бир бузуку аял жаман. Ар-риджалул уламаа тайибун. Аалым кишилер жакшы. Ан-нисаус салихату тайибатун. Салиха аялдар жакшы, жакшылар. Ар-риджалул фасакату хубасау. Фасык кишилер, бузуку кишилер жаман. Ан-нисаул фасикату хабисатун. Бузуку аялдар жаман. Аксарул жухалаи таисун. Надандардын, акылсыздардын, илимсиздердин көбү бактысыз.